Ана, кетти. Жалал Абад облусунун Ала Бука районунда волейбол боюнча мелдеш өткөн жерде эки айылдын тургундарынын ортосунда мушташ чыкты. Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын маалыматы боюнча, 2023-жылдын 13-14-май күндөрү Ала Бука районунун Т. Балтагулов айыл өкмөтүнүн Кош Алмурут айылында көзү өтүп кеткен жарандардын элесине арналып, райондогу сегиз айыл өкмөттүн арасында волейбол боюнча мелдеш уюштурулган. 14-майда саат 15:30 чамасында Сары Тала айылынын балдары менен Кош Алмурут айылынын балдары сөз талашып, урушуп кетишкен. Бул окуя Ала Бука РИПтин маалыматтарын электрондук каттоо журналына бейбаштык болуп катталып, окуя болгон жерге Ала Бука РИПтин ыкчам тергөө тобу, Ала Бука районунун акими Кайырбек Чаргынбаев, Ала Бука РИПтин башчысы Эрнис Сатаров барып, эл арасында түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. 14-май күнү Жалал Абад ОИПтин башчысы Жеңишбек Абитов башында туруп, милиция кызматкерлери Ала Бука районуна коомдук тартипти сактоого тартылды. Азыркы учурда Жалал Абад ОИПтин башчысы Жеңишбек Абитов жеринде иш алып барууда. Ала Бука районунун аймагында коомдук саясий абал туруктуу жана милициянын көзөмөлүндө, деп айтылат маалыматта.